İşembe günü tünkü saat 22:30'da jılуулук борбордо насостук станциянын суу түтүгү жарылган. Бул суулар химиялык цехтин түтүктөрүн муздатып туруу үчүн колдонулчу. Жарылуудан кийин суунун бир аз бөлүгү станцияга куюлуп кеткен. Ошо суунун көп ашып кеткенден берди эки станциябызга кичине суу көп каптап кеткен. Анан ошол убакта бир эки турбинасы өчкөн. Кайра бир сааттын ичинде кайра басталат эттик. Сууларды откачка кылдык. Бүгүнкү күндө bizde bir nasıl stansız tolgu menişte otat. Lekin stansız az bugün geçke iş bireviz, işke bireviz. Temperatura şarlıklar kanayla düşkün yok. Bugün günde hazır 65 gradus men bir davuz. O gün 60 bolsa bugün içinde göğürak verdi. Günün suğuk o baylanıştı. Bir de 4 nasılsız var. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров көчмө жыйындын жүрүшүндө жылуулук электр борборундагы кызматкерлеринин ыкчам жооп кайтаруусуна жараша объектидеги авариялык абал жөнгө салынгандыгын билдирди. Эң башкысы борбордун тургундары үчүн жылуулук энергиясын берүү токтотулган жок. Жапаров жыйында мындай окуяларга жол бербөө максатында өзгөчө түнкүсүн күзөттөгү кызматкерлердин санын көбөйтүү зарылдыгын эскертти. Бул жолу компаниянын кызматкерлеринин аракети менен кырдаалды тез арада турукташтырууга мүмкүн болду. Эми 2022 жылдын апрель айына карата эскирген жабдуулардын тизмеги даярдалып, бардыгы тең жаңыланат. Бардыгы токтотулуп, мына ТЭЦ-тин жумушу ошол эле күнү нормализоваться деп эле жакшынакай эле бүттүк режимде иштеп атат. Электрический режимда, тепловой режимда бардыгы соблюдается. ТЭЦ-те бүгүнкү күнү выработка кетип атат, тепло берип атабыз, никаких сбоев жок. Бирок бул насосун станцияларынын баардыгы 74-чү жылы эксплуатацияга берилген, мына 74-чү жылдан бери иштеп келе атат. Бул биринчи жолу ушундай ситуация болуп атат, нештатный ситуация. Бирок биздин оперативный персонал баягы кышка дайындык көргөндө ар кандай противоаварийный тренировкалардын баардыгын өткүзүп, мындай окуяларга биздин персонал дайын. Бүгүнкү күндөгү Бишкек жылуулук борборунда болгон авария боюнча Бишкек жылуулук борборунун коллективи толук кан иштеп жатышат. Мен ойлойм, булар азыркы кылып аткан жумуштары баары туура багытта кетип атат. Бүгүн Кудай буйруса биринчи насостордун баарын жумушка киргизишет. Бишкек жылуулук борборунан чыккан жылуулук менен чыгарган электр энергиясы менен толук кандуу камсыз болуп жатат. Азыркы тапта электр жана жылуулук колдонуу өз нугунда камсыздалууда. Жылуулук борбор күнүмдүк тартипте иштеп жатат. Түтүктүн жабыркашы шаардыктарга эч кандай көйгөй жаратпайт. Ал эми аны оңдоо иштери жакынкы аралыкта аягына чыгат. Ал үчүн баардык керектүү жабдыктар жетиштүү. Элиза Нурматова, Азамат Кыдыр Токтоев, Фалато 24.